Мына менде бир сунуш бар эле да. Бул автоунаа тыгынын, пробка маселесин, ышты чечиш боюнча Бишкек шаарында эки баштуу мэр келсе деле, буну чече албайт да. Ошон үчүн мен сунуш берет элем, биздин столицаны башка жака жылдырыш керек. Антпесек маселе чечилбейт экен. Ошондуктан сунуш беришибиз керек, буну карап көрүш керек. Мына азыр Ысык Көл областында Асман шаары курулуп атат. Асман шаарына мына бүгүнкү күндө 10 миллиард сомго жакын инвестиция тартылып атат да. А биздин ушул темир жолду жылдырыш үчүн эле 550 миллион доллар акча талап кылынып атыптыр. Аны круговойлорду, объезд жолдорду кошкондо 1 миллиард доллардан ашык акча керектелет экен. Ошон үчүн мен сунуш берет элем: столицаны керек болсо, өкмөттү, Министрлер кабинетин шаардан алып чыгыш керек. Ошондо гана мына пробка маселеси чечилет эле да. Рахмат чоң. Рахмат.